İlçi cana Belovoski komandaları. Belovoski men Bala ilçi de komandalar başladı. Karasu komandaları değerden turabız. Бұл жақта болса Bu tayfасы ойнады. Бұлар А тайпасы. Қалдық. Бұларда екі команда біреуін жақсы білет. Вознесеновка менен қалдық. Мына бойдан жалғыз келет, өзі келет өте. Бұл жақта Вознесеновка мен қалдық командалар ойнады екен. Салым. Салым. Өте соңыра бар екен де болды. Бұл жақта болса Беловский мен Бала илчин тартып алды. Başыңарға баш киім кигіре жігіттер. Ассалаумағалейкум, той құт болсын. Қандай жақсы келін құт болсын. Алған келінің иманды ұрыс кешінді. Алды құт. Ойын таласына шықсын. Вайын Антоновка жекен. Вайын Антоновка жекен. Мұнаке, бүгінгі Ақтойдың есі мұнаке. Самат байке сөзі келіп ушул жерде уул менен келине жакшынакай элден баталайын деп силер үчүн бүгүн ак тоюн тартуулап отурат. Мынакей ушу тоюн кут болсун. Имандуу алдыңкы үй бүлөлөрдөн кыргыздын имандуу уул келиндеринен болсун. Кудай буйруса эндиги жылы ушул жерге кайра келип 5 тойго келип ушул жерден дагы мындан кийинки чыккан командалар баш кийими жок, оюн талаасына чыкпайбыз. Baş giyimi yok, oyun talasına ruhsat verilmek. Al baş giyimi yok degen значит ötügü yok öyle cingayrak oyunga çıkıp gör degen nerse de. Oşondoy. Bu vakitte bizim tayakçilerge uşul yerde bir sıra oyunun aldığında instruksiya öttük. Bardığın. Orospu ege, bayram osmanın. Tamaka aksakallar, tamaka. Sizde balışıktır, varmasa olmayı. Varız. Kayra gelseniz telefonlarınızdan aksakalsın. Kayra götürüp Жақсы батаңызды беріп, батаңызды verip жақсы Alem ұтылған командалар, тамаққа бара берсеңер болады ұтылған командалар. Ama yakta bir krужкасы менен oyun talasına келіп отыр. Ашқысы бар. Бол. Маке қандай жақсы. Қайсы жігітті өле таңғалып отмайын. Көрсе офисный жігіттер тұр ғой. Так, анда мәсе. Мына құйрығынан бері қызарта байлап алған, қызыл форманы киіп алған. Таңдар мына ғой. Аяқтың жігіті болды кені. Балайытшы менен Беловодскийдің ортасындағы мықты ойын көргөзү болуп атат мына кені. Ақырын абайлағыла. Сол жерде қалыстар бар, абайлағыла. Байқағыла. Федоровка күн чыгышта ат салганда байкагыла. Карагылачы бүгүн. Абдан соонун. Эки жакта мынакей атактуу Бакыт. Жардысыл командасынын. Жана Бакыттын эр токуму деп каласыңарбы? Негизи Бакыт эмес, Жолдош Бакыт деп коюду. Жолдош байкенин эр токумдары негизи. Жолдош байке илгертен бери эр токум чабып келет, атасы бантып ойноп келаткан жигиттер ошол жерде. Абай баш болгон ошол жерде. Кыз келди, дагы кимсин. Ушундай да чытайбы. Бөкөнбаевдардын династиясы баштаган ошол жакта көптөгөн булакчылар бар. Ал эми мен болсо айтып өттүм. Ар бир командалар кимден кийин кайсы командалар чыгарын. Ал эми ортодо биздин таяқалыстар мынакей. Абдулмарруф уулу Азиз деген өзү жүрөт ортодо. Жана сол тарапта Мирбек биздин калыстар мынакей. Дагы так калыстык кылып атат. Ал эми Алтынбек менен Руслан деген жигиттерибиз таекчи болуп экөө. Бүгүнкү кызматты эң чоң жоопкерчиликти алып барып атышат. Улакты басып келаткан баягы эле Ваян Антоновканын жигиттери окшойт. Сол тактымга басып келаткан жекенин жигиттери, жаш жигиттер жакшы аракет кылып атышат. Бирок баягы тажрыйба деген тажрыйба. Ваян Антоновка командасы жеңишке жетти окшойт. Андан кийин даярдан турсуп чыксын oyun talasına. Национальный, Национальный Вознесеновка.
Национальный Вознесеновка чим Национальный Вознесеновка 2. Национальный жана Вознесеновка 2 командасы айыз. Национальный 2 Вознесеновка, Национальный менен Вознесеновка 2. Даярдан турсун АВМ менен Жуков. Национальный жана Вознесеновка 2 командасы. Кийинкиге бир кулакка наушник жедулактарга албасак болбой калыптыр. Жакшы болот. Алыстарга негизи керек экен. Рация сондай Салып таштады. Буйрса. 3-май Карабалта шаары деп бир чыгып атканын көрдүк элек. Көтөрдү мына. Эми аны оюнчулар көрүп атат. Vay керемет да мына ортодо тайгандын турушу эле бир өзүнчө керемет да мына кыргыз деген ушундай болуш керек да. Ушундай кыргыз тайгандарын багып, ушундай аттарды каптап минип. Национальный 2 менен Вознесеновка 2 ойноп атат. АВМ менен Жуков даярдан турсун. Андан кийин Федоровка 1 менен Совхоз Круза даярдан турат. Андан кийин Кумаров менен Вознесеновка 1. Андан кийин Ири Суу, Карадөө. Артына кетип калды, байкагыла жигиттер. Жакшы айланып келди, жалгыз келди мына. Каяк? Bala Ayılçı жеңишке жеттиби? Bala Ayılçı жеңишке жетти. Андан эмесе Ири Суу 2 менен Кара Суу